Assalamu alaikum. Амансыздар бы Алатау спорт каналын көрүүчүлөрү. Сиздер менен кайрадан кыргыз спортундагы акыркы жаңылыктар менен тааныштырабыз. Орусия өлкөсүнүн Уфа шаарында 31 май күнү Эсей уюмунун 176 мелдеши өтөт. Анда кыргызстандык ММА жылдызы Алимардан Абдыкаров белгилүү орусиялык мушкер Горга Шаматова менен өзүнүн кесипкөлөр арасында 30-чу мелдешин өткөрөт. Бул тууралуу жана башка мушкерлердин беттештери менен алдыда кеңирээк тааныштырабыз. Биз менен болуп туруңуздар. 4G камтоо боюнча Кыргызстандын лидеринен чексиздикти кошуп ал. 4 жумага болгону 500 сом. Максималдуу ылдамдыктагы чексиз интернет. Акысыз мессенджерлер менен социалдык тармактар. Wi-Fi'ды акысыз таратуу. Чексиз чалуулар. Жогорку сапаттагы 200'дөн ашуун телеканал. Этна Медиа онлайн кинотеатрын акысыз көрүү. Мой отиркемесинин же Остор дүкөндөрүнүн акысыз эсим. Баарына чексиз. Карьералык жолунда 29 беттеш өткөрүп, 20-сында жеңишке жетип, бир жолу тең чыгып, 8 жолу жеңилүү ызасын тарткан кыргызстандык Алимардан Абдыкаров кайрадан көпчүлүк көрөрмандарын кубандыруу үчүн кийинки беттешин өткөрөт. Укмуштуудай кубаттуу соккуларга ээ биздин мушкер Эсей уюмунда 6-чы жолу октагон ичине көтөрүлгөн турат. Ал буга чейин 5 беттешинде бир ирет дуу жараткан Александр Подлесныйга жеңилген болсо, калган 4 беттешинде жеңишти бразилиялык атаандаштардын үстүнөн камсыздаган. Эми кайрадан орусиялык мушкерге каршы турат. Потенциалы жогору Абдыкаровдун бул жолку атаандашы буга чейин 2 кыргыз мушкери менен беттеш өткөрүп, алгач Эсей 143 мелдешинде Рыскулбек Ибраимов менен беттешип жеңилип калган болсо, кийин Эсей Ян Иглста Азиз Келдибек уулун мөөнөтүнө мурда утуп алган жайы бар. Гога топ мушкерлердин катарына орун албаганы менен профессионалдык жолунда жалпы 32 беттеш өткөрүп, анын 21-инде жеңишти камсыздаса, калган 11-инде жеңилүү ызасын тартып калган. Беттештерин көбүн эсе бутка туруу абалында алып барат десек жаңылган болобуз. Себеби Шаматова күрөшүүдөн да креплинг ыкмаларын колдонуп, атаандаштарын жеңүүгө аргаз кылган учурлар көп кездешкен жайы бар. Ооба, биздин мушкердин бул беттеште жеңүүгө болгон мүмкүнчүлүгү жогорураак деген менен алдыда оңой олтон каршылаш турбаганы белгилүү. Эмесе мушкерибизге ийгилик каалоо менен бул жеңишти камсыздап биздин мекендештерди кубантат деген терең ишеничте кала беребиз. Ошондой эле 17 май күнү Москва шаарында Эсей 175 мелдешинде биздин мекендешибиз Тилек Машраповдун иниси Али Машрапов орусиялык Владимир Палченко менен беттеш өткөрөт. Бул мелдеште Алинин утуу мүмкүнчүлүгү кандай? Сиз ой пикир калтырып кетиңиз. Жана алдыңкы убакыттарда бул уюмда Эдил Эсенгулов менен Данияр Точубек уулунда официалдуу түрдө кайсы мушкер менен беттеш өткөрөрү жарыяланышы мүмкүн. Жылдызжанга бул мушкерлерибиздин атаандаштары ким болуусу ыктымал? Ой пикир калтырып кетиңиз.